Туздан жери 28,5 соток, фактически 30 соток болгон ушул үй сатылат. Жакшы жери, жолдору кенен, асфальт экен, туугандар, мектеп, бала бакчалары жакын. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Ысык Ата району, Туз айылында жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Новопокровка, Ленина көчөсү жана Заречная көчөнүн кесилишинен, бул Нооруз дүкөнүнүн алдынан, туугандар, өйдө карай 11 километр жүрсөңүздөр, 11 километр аралыкта сатылуучу объект жайгашкан, туугандар. Туздун мектебине келесиздер. Мектептен өткөндөн кийин эле Осмонова жана Дерибишева көчөнүнүн кесилиши, ушул жерден түндүккө карай жүрсөңүздөр, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Бул жерден Аламүдүн базарына жүргөн маршрутка жана Кант шаарына жүргөн маршрутка бар экен, туугандар. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, дарек Ысык Ата району, Туз айылы, Дербишева көчөсү, 11- даректе жайгашкан. Участогунун аянты документ боюнча 28,5 соток, фактически 30 соток экен. Түндүк чек ара мынакей, бул еврозабор бүткөн жерден көчө тараптан дарбаза жана түштүк чек ара бул кошунанын еврозаборуна чейин болуп калат, туугандар. Мынакей, тоолор көрүнгөн сонун жерде жайгашыптыр Туз айылы, туугандар. Анан бала бакча мынакей көрүнүп турат, мектеп да бул жерде жакын эле, жол кенен жана мынакей асфальт экен, электр энергиясы, суусу бар. Кошуналар, райондун көрүнүшү жана ошондой эле үйдөн чыксаңыздар эле, мына көчөнүн бери жагында, бет маңдайында балдар ойногон аянтчасы дагы бар экен, туугандар. Анан чоңураак транспорту бар кишилер болсо, көчөдөн сыртка карап, мына көчө тарапта мондай бош жер, мына кошуна сыяктуу трактор, техникаларды жүк ташуучу машинелериңиз болсо, мондай коюп койсоңуздар деле болчудай көчө тарапта жайы бар экен. Андан ары коргосуна киребиз. Бул жерде 9га 8 болгон үй, эки бөлмө турган времянкасы. Времянка кызыл кирпичтен, үй саман. Дарбазадан киресиздер, машина койгонго дагы жайы, ылдый стяжка болгон. Бул жерде мындай вишня, жүзүм жана башка. Мынакей, короосунда ары жакта дагы түрлүү бактар бар. Жери 30 соток, туугандар. Бул үйдөн кийин ары жакта да кенен бош жер бар, аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Документ, керек документтин баары бар экен. Бул үйдүн кире бериши, бул жакта отоплениянын котел, раковина, суу чыгарылган, газовый плита. Бери карай жүрөбүз. Бул жерде дагы мындай бир бөлмө. Түз кирсек, бул жагында зал, чыгыш тараптан терезелери, отоплениянын батареялары. Бул жака кирсек, калган бөлмөлөр. Бул эшиктен кирсек, унитаз, душ, раковина жайгашыптыр. Андан ары дагы эмне маалымат? Бул жагында дагы ушундай бөлмөлөрү бар. Бул жактагы эки бөлмөдөн турган времянканы көргөзөйүн, туугандар. Кире бериши, бул жагында катарынан мындай эки бөлмөсү бар экен, туугандар. Бул жагында дагы бир бөлмө, түштүк тараптан терезеси. Үйдүн арты тарабында дагы ары жака чейин аралык ташталган. Андан ары, так, бул жакта мондай навеси, очокканасы, бул жакта дагы кошумча курулуштары, сыртка жактан тарапка чейин мындай тротуар куюлган. Анан мынакей, короосунда алма бактары, чоң жаңгак багы жана башка бактары. Сиздер мына бул тарабы менен да чыгып кирсеңиздер болот. Ит бар болгондо байланыштуу биягын мен чыктым. Дагы эмне маалыматы? Анан участоктун мына батыш тарабында малина жер жемиши, бул жагында клубника жер жемиши. Эң эле участоктун батыш чек арасында чоң даракты көрдүңүздөрбү, ошол тарапка чейин болуп калат экен. Негизинен бул клубника, малинанын деле сезонунда жакшы эле киреше бар дейт, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Документтер боюнча айттык. Мына мектеп бул жерден көрүнүп турат, футбольный полялары. Баасы болсо бул объекттин, туугандар, 70 000 доллар сурап атыптыр. Дагы бир аз соодалашуу болот экен. Ээсинин номери 0709 15 00 02, 0709 15 00 02. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.